Намазда кээде адашып кеткенде аи же и деп ооздон чыгып кетсе, намаз бузулабы дейт. Намаз бузулат, намаз бузулуп калат. Тамга сыяктуу болуп кетсе, чыгып атат. Түбү ай дедиби, мына ушундай чыгып кетет го. Мына болбойт ал. Бир нерсе эстеп көргөн, эстегенде ошо кошумчада кечээ эле немеде да намазды окуп атып күлүп берет го. Ошо күлгөндө намаз бузулат. Кийин күлгөндө намаз бузулат, бирок кайсы деңгээлде? Жылмайганда эчтеке болбойт. Бир нерсени эстеп кеттиң да, жылмайып койдуң да, намаз эчтеке болбойт анда. А бирок эгерде күлүп берсеңиз, киндигиңиз кыймылдап кеткенде, анда намаз. Эгерде намаз окуп каткырып берсеңиз, анда даараты кошо бузулат да. Каткырып берсеңиз, намаз, не только намаз, даарат да бузулду. Бар, даарат алып кел. Намаздын ичинде каткырып күлгөн нак шайтандан да, шек күмөнсүз шайтандан, үчүнчүсү жок.